Халык каһарманы генерал Бакытжан Эртаев Казакстандын каруулу күчтөр менен башка да аскерий курулумдарында тартипти күчөйтүү керек деп эсептейт. Казыркы мажилис депутатынын сөзүнчө шекара кызметинин директору Нурлан Жоломанов сыяктуу генералдардын жемкорлук күдүгү менен туткундалуу жалпы аскерий башчылыкка деген сенимсиздикти күчөйткөн. Жаңгыз мен Жоломанов туралы айтып өтүптүн, жалпы баарыбызга маалым кой. Биздин баш колбашыбыз аларга сенип жоғарғы офицер атағын береді, генерал атағын береді. Ал ол кейін осындай отаналымызда ұяттық жағдай істейді. Сол себепті мен пікірімше бұны қазірден бастап өзгертпесек болмайды.